Eyle olalım. Atasının tağın. Мекенди издөө, эл жерин коргоо идеясы камтылган Мекенимдин ташы эпикалык драмасы Ош улуттук драма театрында биринчи жолу тартууланды. Бул үчүн театрдын артисттери май айынан бери даярдык көрүшкөн. Мага катым болосуң. Кайда жүрө барасың? Спектакльда кыргыз элинин тышкы душмандардын соккусунан бөлүнүп жарылып, Ногой хандын 10 уулунун бири Жакып өзүнө караштуу эл менен Алтайга куулганы, ал жерде эл көксөп күткөн Манас Баатырдын төрөлүшү баяндалган. Драма кыргыз эл жазуучусу Жаныш Кулманбетовдун калемине таандык. Ал эми койгон режиссеру Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Назым Мендебайыров. Режиссер белгилегендей, 50 жылдык тарыхы бар Ош театрында биринчи жолу Манас эпосуна байланышкан спектакль коюлду. Адам үчүн өзүнүн жеринин топурагы кандай алтын экенин, өз жеринин ташы дагы башкача жыттанаарын ушул нерсени берген чыгарма. Анан бир өзгөчөлүк бул спектакльде актерлор Манас айтышат, Манас төрөлүк, бирок алар Манас жөнүндө баяндашат. Элдин баарынын күткөнү Манас болот. Бөйөн деген байы бар. Чаян деген ханы бар. Бай бөйөндүн оğlu. Мекенимдин ташы эпикалык драмасын көрүүгө келгендердин саны арбын болду. Актерлордун ар бир аткаруусуна баа берип, сүрөп олтурушту. Ал эми башкы ролду ойногон артисттер Манас эпосунун өзгөчө күчү, сүрүү бар экенин айтышат. Жоопкерчилик эми Манас деген Манаста. Башканы коюп Манасты айт дейт го. Манас эми жактын образын аткарыш менимче өтө оор болуш керек. Назым Мендебайыров деген Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти агайыбыз келип коюп атат. Аябай бизге сонун болду. Негизи көбүнчө түш аян берет деп коет го. Мен бирде бир түш көргөм да. Ошо сахнада ушундай бир батырдын ролун ойноп жүргөм. Бул коюлганга чейин, сөз болгонго чейин 3 ай 4 ай мурунчу. Аны ошо эми Кудай буйруп, ошо кайыптан деп коет окшойт. Кудай буйруп ушул улуттук драма театрына коюлган Манас эпосу боюнча биринчи жолу спектакль коюлуп атат биздин театрдын тарыхында. Белгилей кетсек, аталган спектакль 6 декабрь күнү саат 14:00 жана 16:00 кайрадан коюлат. Сыймык Марат уулу, Уран Адишев, ЛТР, Ош шаары.